Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде бүндү жыйынтык токчу маалыматтар топтому. Саламатсыздарбы? Алгач хабарлардын кыскача түрмөгү менен таанышып алабыз. Жалалабадта 6 жаштагы бала тир мылтыгы менен ойноп жатып, байкабастан 5 жаштагы бөбөгүн ичине атып алган. Коён каймана аттуу кирим чөйрөнүн өкүлү акча упузулоого шектелип кайра кармалды. Улуттук тил комиссиясы мамлекеттик тил мыйзамын аткаруу талабы менен жергиликтүү бийликтерге кайрылды. Ошол кыргыз тили биринчи аталышынан баштап жөнөкөй баягындай кошумча кызмат кылуу боюнча документтердин баардыгы мамлекет тилинде болуш керек деген маселе. Биз эми ушул жана башка маалыматтардан кененирээк кабардар кылып студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Жалалабадта 6 жаштагы бала тир мылтыгы менен ойноп жатып, байкабастан 5 жаштагы бөбөгүн ичине атып алган. Бул тууралуу Жалалабад облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда окуя 17 январда болгон. Саат 16:52 чамасында Жалалабад шаарынын Тайгараев айыл аймагында 6 жаштагы бала үйдө тир мылтыгы менен ойноп жатып, байкабастан 5 жаштагы карындашын ичке атып алган. Натыйжада ал Жалалабад облустук ооруканасынын балдар хирургиясы бөлүмүнө жаткырылган деп жазылат маалыматта. Саламаттыкты сактоо министрлигинин облустагы координатору Каарманбек Байдавлетов жабыркаган кызга операция жасалганын айтты. Кызды ооруканага атасы алып барган. Азыр анын абалы орточо оор деген Байдавлетов. Учурда териштирүү иштери уланып жатканы кошумчаланды. Аламүдүн капчыгайында жоголгон адамды издегендер 358ге жетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Издөөгө чыккандардын 187'си өзгөчө кырдаалдар министрлигинин, 5'ү Инсарак тобунун куткаруучулары болсо, 27'си ыктыярчылар, 139'у ички иштер министрлигинин кызматкерлери. Булардын ичинде 5 кинолог да бар. Алар өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 11 дрону, Инсарактын 4 дрону, ыктыярчылар берген 3 дрон менен иш алып барышууда. Мындан башка да 20 атайын техника бар. Алардын ичинен 17'си өзгөчө кырдаалдар министрлигине таандык. Айта кетсек, 16 январда өзгөчө кырдаалдар министрлигине Аламүдүн капчыгайындагы Тёплые ключи эс алуу борборунан 1996 жылы туулган Маматалы уулу Мукамбеталы аттуу жигит 14 январдан бери дайынсыз болуп жатканы кабарланган. Жигитти издөө иштери министр Бообек Ажикеевдин көзөмөлү астында жүрүүдө. Бишкекте кулаган тиг учакта жабыркагандардын абалы туруктуу. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлиги кабарлады. Билдирмеге караганда учурда тез жардам ооруканасында 8 адам даарланууда. Жандандыруу бөлүмүндөгү 4 адамдын 2 палатага которулса, калганы дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп жатат. Дагы 2 жабырлануучу улуттук госпиталда. Алардын дагы абалы туруктуу деди министрликтин маалымат кызматы. Эске салсак, кечээ 17 январда Бишкектин четинде Ми-8 МТВ үлгүсүндөгү тиг учак окуу машыгы учурунда кулаган. Кырсыктан бир адам каза таап, 10 аскер жабыркады. Окуядан улам абадан коргоо күчтөрүнүн жетекчиси Кылычбек Айдаралиев жана анын кол алдындагы бир кызматкер иштен четтетилгени маалымдалды. Уюшкан кылмыштуу топтун Коён каймана ысымдуу мүчөсү Кара Суу районунун 1995 жылы туулган тургуну Майрамбек Низамов кайра камакка алынды. Кара Суу райондук милициясына чоң суммадагы акча талап кылгандарга чара көрүү өтүнүчү менен Ош шаарынын тургуну кайрылган. Арыздан белгилүү болгондой, аны 2 чала таанышы опузалап 70 миң сомун тартып алышкан. Аны менен Тим Калбай тигил 2 адам дагы 200 миң сом беришин талап кылышып, бербесе ар намысына шек келтирген маалымат таратабыз деп коркутушкан. Топтолгон материалдын негизинде Кара Суу райондук ички иштер бөлүмү опузалап талап кылуу менен иш козгогон. Бул фактынын негизинде Ош, Жалалабад, Баткен облустук милициясынын кызматкерлери биргеликте иш жүргүзүп, шектүүлөрдүн биринин мурдада бир нече жолу соттолгонун, кылмыш чөйрөсүнө белгилүү адам экенин аныкташкан. Атайын уюштурулган операциянын аркасында шектүүлөр Ош шаарындагы соода борборлорунун биринин алдындагы унаа токтотуучу жайдан айтылган сумманын 100 миң сомун алып жатышкан жеринен колго түшкөн. Кармалгандар убактылуу кармоочу жайга камакка алынган. Учурда бул ишке катышы бар башка адамдарды издөө иштери жүрүп жатканы айтылат маалыматта. Крем чөйрөнүн Коён каймана ысымдуу өкүлү Майрамбек Низамов буга чейин дагы 6 жолу соттолгон. Акыркы жолу 10 январда алдамчылыкка шектелип кармалып, 12 январда үй камагына чыгарылган.
Кремте өлү Камчы Көлбаевдин кылмыштуу кирешесин адалдоого шектелип, Кыргызстандын мурдагы премьер-министри Данияр Үсөновтун уулу издөөгө алынды. Ал 2018 жылдан бери кылмыштуу топтун мүчөлөрү менен биргеликте ишкерлик кылып келген. Шектүү Камчы Көлбаев менен бирге Ысык Көлдө Каганат пансионатынын аймагындагы Фламинго Бай ресторанына жана Чолпон Ата шаарындагы White түнкү клубуна ээлик кылган. Мындан тышкары Көлбаевке таандык деген ордо көңүл ачуу Эсалос соода комплексинин 3-чү кабатына түнкү клуб ачууну пландап жаткан деп айтылат маалыматта. Данияр Үсөновтун уулу Бишкектеги элиталык 10 мекемени тейлеген компаниянын эси. Атайын кызмат алардан түшкөн акча кылмыштуу топту каржылоого жумшалганын кошумчалады. Мындан тышкары шектүү Дубай менен Алматыдагы 10 ресторанды тейлеген компанияга ээлик кылып келген. Мүлкүнөн түшкөн кирешенин толук көлөмүн жашыруу максатында анын жакын туугандары Чүй облусунун аймагында 180'den aşık жер тилкесин жана Көлбаевке таандык болгон Каганат Эсалоо борборундагы коттеждерди башка адамдарга каттатып коюшканы аныкталды деп жазылат маалыматта. Мындан улам Үсөновтун уулуна кылмыш жаза кодексинин 261-беренеси кылмыш жасоо үчүн уюшкан топко катышуу боюнча сыртынан иш козголуп, издөө жарыяланганы айтылды. Бийлик ЖМК өкүлдөрү менен бир мунасага келбесе, алдыда кыйынчылыктар жаралып калышы мүмкүн. Бул туурасында Жогорку Кеңештин депутаты Балбак Түлөбаев парламентте билдирди. Ал президент Садыр Жапаровко кайрылып, акыйкатчы сот, прокуратура жана ички иштер органдарынын жанына алып, журналисттер менен жолугуп сүйлөшүүгө чакырды. Белгилей кетсек, кечээ ар кайсы медиада иштеген 11 журналист 2 айга тергөө абагына кармалды. İçki İşleri Ministerliği alarda massalık başalamandık uyuşturuğa çakırık çasağın degen kine eminin karmağın. Andan Murun UKMK 24KC agentliğinin redaksiyasına tintüü jürgüzgön. Anın jetekçileri surak berip jatat. 11 jurnalist degen söz bul ayabay jaman uğlat tıştan. 11 jurnalist bir momentte de atat. Arasında jurnalist çoktur var. Arasında jurnalist emestir var. Burak tıştan karaganda bir uvaqta 11 jurnalist degen söz bu Kırgız Respublikası'na doğu gedet degen söz. Oşon üçün sizge buyruk. Prezident menen jurnalistik komşuluğun ortosunda köprü bolunuzdagı tez aranın içinde bu munasaga gelişi gerek. Bol bolsa bular uşunu koldonot turamaz biz bilike karşı güçtür. Anam bunu hazır kaset edet kılıçça aytkanda. Oşon menen barıp bizim jakşı gelatkan abiydi bizdi tögüp ar kaç yerden uyat kılat. Ошон үчүн биз муну тышка чыгарбай ичере чечип алышыбыз керек. Рахмат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Ысык Көл облусу боюнча башкармалыгынын имараты капиталдык оңдоодон кийин колдонууга берилди. Мекеменин ачылышына президент Садыр Жапаров катышты. Имарат 1976 жылы курулганы маалымдалды. Анда буга чейин капиталдык оңдоо иштери жүргүзүлгөн эмес. Жалпы 2000 чарчы метрден ашыгы оңдолуп түзөлүп, 544 чарчы метрде түзгөн кошумча имарат курулду. 517 чарчы метрлик спорт залы да оңдолуп, 1000 чарчы метрге асфальт төшөлдү. Садыр Жапаров мамлекеттик башкаруунун бардык чөйрөлөрүндө коопсуздукту бекемдөө жана мыйзамдуулукту сактоо укук коргоо органдарынын натыйжалуу ишмердүүлүгүнөн көз каранды экенин белгиледи. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын Ысык Көл облусу боюнча башкармалыгынын материалдык техникалык базасын жакшыртуу жана кызматкерлердин ишине тийиштүү шарттарды түзүп берүү максатында жалпысы 2000 чарчы метрден ашык имарат толугу менен оңдоп түзүлүп 544 чарчы метрди түзгөн кошумча имарат курулду. 517 чарчы метрлик спорт залы дагы оңдолуп түзүлдү. 1000 чарчы метр жерге асфальт төшөлдү. Оштогу айланма өтмөк бир жумасына канча ирет жуулат? Шаардыктар өткөн жылы курулган айланма өтмөктүн тазалыгына нааразы. Өтмөк калаадагы негизги жайга айланганы менен бул жерде көзөмөл жок. Өтмөктүн төрт тарабындагы лифтке жаш балдар өз билимдик менен чыгып түшүп ойношот. Жөө жүргүнчүлөр кармаган түтүктөр дагы санитардык талапка жооп бербейт. Ош шаарынын так борборундагы бул айланма өтмөк өткөн жылы август айында пайдаланууга берилген. Өтмөктүн төрт тарабына лифт коюлуп, курулуш иштери толугу менен аягына чыккан болчу. Бирок шаарга жааган алгачкы карда өтмөктүн тепкичтери тазаланбай, жөө жүргүнчүлөргө кооптуулук чаралган. Мындан улам айланма өтмөктүн тепкичтеринин үстү кайрадан жабылган. Учурда шаардыктар өтмөктүн тазалыгына көңүл бурулбай жатканына нааразы. Я очень сүйүндүм, что решетка, все вот, особенно молодцы, решетка койду. Но тазалык жок.
тазалык жок. Мында өтүп атам кир. Грязно, мусорлар. Мында лестницадан, мында көрүн чан. Почему мындай дворниктерди бир жолу ушул жерде көргөн жокмун? Боптур, мен ойлодум, может быть, эрте менен келет шыпырат. Жок, шыпырбайт. Это центрда мындай. Дагы айтышты, 4-5, 3-4 жерде мындай переход куруйбуз айтышты. Но если тазалык жок болсо, какой это? Туристтер болот. Мен мектепте иштеп атам. Балдарды я могу привести, но менге обидно. Мен почему бизде мындай тазалык жок? Өтмөктүн төрт бурчундагы лифттер дагы көзөмөлдөнбөй жатканы шаардыктарды кабатырга салууда. Лифтке түшүү эрежесине баш ийбеген жарандар каалагандай пайдаланып жатат дешет. Андыктан бул лифттин техникалык мүмкүнчүлүгүн эске алып, бир мекеменин жоопкерчилигине берүүнү шаар бийлигине сунуш кылышат. Лифтти ичине кир, сөз жок. Бул лифт жазылган пенсионерлерге, мындай беременный аялдарга, потом кимге еще инвалидтерге. Жол лифтте студенттер, мана балдар мектептен келгенде бардыгы мындай катаются, катаются. Кечкурун лифттер иштебейт айрым жерлерде. Короче, вообще порядка жок. Эмнеге бизде ошто мындай тазалык порядка жок билбейм. Жазылуу, лифттин ичинде да жазылган 7 киши или 6 киши эсимде жок азыр. Короче, вообще билбейм. Алими Ош тазалык ишканасынын өкүлү өтмөктүн тазалыгы жетиштүү деңгээлде каралып жатканын айтып жатат. Анда болжай бир жумасына бир жолу толугу менен жуулуп жатканын билдиришти. Өтмөктү кыймыл көп болгондуктан айрым учурда эки кызматкер жетишпей жатканын дагы моюндашат. Жакынкы айларда бул жайга жооптуу эки кызматкер жумушка алына турганын белгилешти. Ош шаарынын мэриясынан атайын шыпыруучу деп бизде бекитилген жок. Бирок эксплуатация берилгенден баштап жанагы элдер өткөндөн баштап ал биз өзүбүздүн кызматкерлер менен шыпырып, жууп, тазалап күнүгө тазаланып турат. Анан жумасына бир жолу сөзсүз түрдө жуулат машиналар мененчи. Аны биз өзүбүздүн баракчабызга дагы жарыяладык. Жанагы Facebook баракчабызга, Instagram баракчабызга дан азыркы мезгилде 2 эже ар дайым ошол жерде шыпырып эрте менен жанагы өзүнүн жумуш убактында саат 5'te чыгат дагы 8-9'a çeyin tasılıp, cuğup, özün işini atkarşat. Günlüğü, günlüğü şıpırlat. Günlüğü шыпырлат жумасы бир жолу сөз түрдө жуулат. Ош шаарынын Масалиев жана Наваи көчөлөрүнүн кесилишинде курулган алгачкы жөө адамдар өтүүчү өтмөк өткөн жылдын соңунда эксплуатацияга берилген. Бул курулуш азыр шаардын муниципалдык менчик башкармалыгынын карамагында турат. Жол тыгынын азайтуу максатында курулган бул айланма өтмөккө шаар казынасынан 45 миллион сом сарпталган. Курулуштун кемчилигиндеги жоопкерчилик 3 жыл подрядчик компанияда болот. Азыркы мезгилде биз мына 23 жылдын акырында аталган өтмөктүн баардыгын тиешелүү органдар аркылуу мамлекеттик карадан өткөрүп, бул вот болгон. Вот бул азыр пайдаланууга берилген. Биз андан ары тазалыгын Ош тазалык ишканасына биз УМСке өткөрүп бердик. УМС андан ары тазалыгын тазалыкка өткөрүп берди. Андан сырткары мүмкүнчүлүк чектелген жарандар тейлөш үчүн баягы жогору чыгарылды алып түшүш үчүн лифт бар, 4 лифт. Ал лифтти биз Ош шаардык жолдор муниципалдык ишканасына өткөрүп бердик. Андан ары бул ишкана карайт. Биз азыркы мезгилде албетте куруучу компаниянын өзүнүн жанында сроктору бар, кээ бир деталдары эгер деме боло турган болсо, бирок негизинен биз курулушту толук мамлекеттик кабылдоодон өткөрүп тиешелүү службаларга оперативдүү пайдалан өткөрүп бердик. Шаар бийлиги бул сыяктуу дагы бир эки кабаттан турган ууналар үчүн өтмөктүн долбоорун даярдап жатыптыр. Ал курулуш шаардын чыгыш дарбазасындагы Моноев жана Аскар Шакиров көчөлөрүнүн кесилишинде иш кылышат. Анда жөө адамдар үчүн эмес ууналардын кыймылына ыңгайлашат. Бул долбоор азырынча шаардыктарга ачыктала элек. Абдымалик Базарбаев, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Көрнөк жарнактар кыргыз тилинде гана жарыяланышы керек. Улуттук тил комиссиясы мамлекеттик тил мыйзамын аткаруу талабы менен жергиликтүү бийликтерге кайрылды. Анда шаар аймагындагы көрнөк жарнактар толугу менен кыргызчаланып, иш кагаздар мамлекеттик тилде жүрүшү зарыл. Ошто өткөн жылдан бери көрнөк жарнактарды кыргызчалоо өнөктүгү башталганы менен коомдук жайлардагы өзгөрүш азырынча сезиле элек. Мен мисалы үчүн кафе ачып атамбы, ресторан ачып атамбы, мен биринчи кезде ойлонушум керек. Мен кыргызмын же болсо кыргызстандыкмын. Ошол кыргыз тили биринчи аталышынан баштап жөнөкөй баягындай кошумча кызмат кылуу боюнча
документтердин баардыгы мамлекет тилинде болуш керек деген маселе. Биз мамлекеттик тил боюнча жаңы мыйзамдын күчүнө киргенине жарым жылга чукулдап калды. Бирок мыйзамдын эң негизги талабы катары көрсөтүлгөн көрнөк жарнактарды толугу менен эне тилге өткөрүү өнөктүгү көңүл жылытаарлык эмес. Шаардын кайсыл бурчун карабагын чет тилдеринде жазылган жарнамалар илинип турат. Мындан улам улуттук тил комиссиясынын төрагасы эне тилге өзгөчө эмес өгөй мамиле кылган аткаминерлерге кайрылды. Жаңы мыйзам боюнча жарнамалардын баардыгы жергиликтүү бийликтин милдетине кирет. Бирок атайын биз берене киргиздик. Ал берене ылайык биздин улуттук комиссия ошол көрүнөк жарнамалардын сапатына, сабаттуулугуна жооп беребиз. Башкача айтканда жаңы талаптар коюлуп жатат. Анын ичинде Ош шаарында бир топ эле жылыштар болуп жатат. Бир эки жыл мурдага караганда бир топ жылыштар бар, бирок алда дагы эле көп маселелер бар. Мындай жерде бир эле улуттук комиссия же болбосо Ош мамлекеттик университети же болбосо Ош мэриясы эмес, жалпы элдин өзүнүн бир ынтызарлыгы болуш керек, активдүүлүгү болуш керек. Өткөн жылы Оштогу көрнөк жарнактарды мамлекеттик тилге которуу боюнча атайын рейд башталган. Анда кала аймагындагы 600-дөн ашуун мыйзамсыз башка тилде жазылган жарнактар алынып салыныптыр. Мындан ары ишкерлердин сырткы жарнамасы үчүн атайын талап дагы ишке кириптир. Эрежеге ылайык бизнес борбордун аталышы биринчи кезекте мамлекеттик тилде чоң тамгалар менен жазылышы керек. Имараттын фасадында вывескаларын ошо мыйзам талабына туура келбей турган нарушениялер менен коюлуп калган жарнамаларды алып салуу иштерин жана ошондой эле түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Эң негизгиси мына бул мыйзам өзгөргөндөн бери азыр мурда кээ бирки уруксат берилген талаптар азыр өзгөрүп калды да. Азыр негизгисин айтып кетсем, сырткы жарнак улатканда ишкерлер биринчи өзүнүн аталышын же өзүнүн ишмердүүлүгүн баягы профилин жазып кеткан жерде мамлекеттик тилдеги жазуулардын шрифти расмий тилде жазылгандан расмий тилге караганда размери чоңураак болуш керек өлчөмү. Деген менен шаардын негизги көчөлөрүндөгү аталыштар азырынча өзгөрүү элек. Айтсак, бул Курманжан датка көчөсүндөгү тамактануучу жайлардын аталыштарында мамлекеттик тилде туура жазылган жарнактар аз кезигет. Мындан улам эне тилдеги эң негизги талапты аткаруу үчүн жогорку окуу жайлардын тилчилери дагы көмөк көрсөтүп жатыптыр. Бир нече студенттерден атайын топторду түзүп алып, демилгечи топторду. Алар өздөрүнүн телефондо менен сүрөттөргө тартып ката жазылган кыргызча жарнакты, ката жазылган орусча жана ошол учурда жөн эле ката ийилип койгон англисче варианттарын келип бизге топтоп берип, анын оңдолгон варианттары менен мэриянын социалдык бөлүмдөрүнө бердик. Буюрсалар ошол нерселерден пайдаланып, өздөрү айрым учурда алардын күчү жетпей, баягы адамдын саны жетпей калган учурда биздин университетте армия сыяктуу студенттер ушул жаатта чоң иштерди алып барып атат. Эмне үчүн? Анткени Ош шаарыбыздын кооздугу, Ош шаарыбыздагы сабаттуу жарнамалар бул ошол мамлекеттин, ошол шаарда жашаган элдердин түпкү сабаттуулугун көрсөтө турган негизги нерсе. Мындан тышкары эне тил мыйзамында мамлекеттик мекемелердин иш кагаздары толугу менен кыргызчага өтүшү каралган. Учурда бул талап министрликтерди эске алганда 50%га эми гана жеткенин төрага билдирди. Мамлекеттик тилге кайдыгер мамиле кылып жаткан ар бир аткаминердин аты ачыкталып, кызмат ордун кароо боюнча президентке сунуш бериле турганын улуттук тил комиссиясынын төрагасы белгиледи. 13 пункттан турган бүт Кыргызстандагы муниципалдык жана мамлекеттик органдын адамдары кимдер мамлекет тилди билүүгө милдеттүү деген норма. Мында президенттин өзүнөн баштап айыл өкмөтүнүн жөнөкөй кызматкерлерине чейин мамлекет тилди билүүгө милдеттүү. Негизинен иш кагаздарын расмий тилде, орус тилинде жүргүзүп келе жатышкан. Азыр кээ бир министрликтер 60-70%га чейин жеткирип үлгүрүп калышты. Мисалы үчүн маданият министрлиги, өзгөчө кырдаалдар министрлиги, ал тургусун каржы министрлиги, бир топ эле баягындай СМПКлер кабылган министрликтер баягы эле өздөрүнүн аракеттерин жасап жатышат. 50%дан жогору болуп жатат. Бирок 50%дан төмөн дагы эле жоопкерчиликти сезбеген министрликтер, ведомстволор бар. Мен азыр өзүмдүн докладым болот. Докладымда алардын баарын ачык айтабыз. Анан ошого жараша администрациянын, жогорку кеңештин ошол реакциясынан күтүп атабыз. Керек болсо мамлекеттик тилди тоготпогон же болбосо кандайдыр кайдыгер каралган жетекчилердин өзү ээлеген ордун
boyunca soru işlerin biz açık koyğunu geldik tabi. Kırgız tilin bilbegen mamlekettik kızmatkerler jumuşunan dağı kol juup kalışı jaŋı mıyzamda körsötülgön. Birok bul mıyzamdan atkarılışı azırınça koomçulukka baykala elek. Kırgızstanda mamlekettik til jönündögü algaçkı mıyzam 1989 jılı kabul alınan bolçu. Andan beri ene tilden jaŋı mıyzamı ötkön jılı gana jaŋırtıldı. Учурда кыргыз тили мамлекеттик, ал эми орус тили расмий деген макамга ээ. Абдумалик Базарбаев, Адилбек Абдакимов, Оштова. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге жеткирилүүчү маалыматтар азырынча мына ушулар. Ушул жана башка маалыматтардан кененирээк кабардаруу болуу максатында Оштова чекит КЖ расмий сайтыбызга же болбосо соц тармактардагы YouTube баракчабызга катталып кабардар болсоңуздар болот. Саламатта туруңуздар.